18 январь күнү саат 10:30 чамасында Казакстанда Орусияга бара жаткан автобус өрттөнүп кетти. Анын ичиндеги 57 адамдын 52'си каза болду. Автобустун ичиндеги 2 айдоочу жана 1 жүргүнчү гана Казакстандын жараны болсо, калгандары Өзбекстандын жарандары болгон. Автобуста аялдар жана балдар болгон эмес. Алдын ала маалыматтар боюнча өрт автобус жүрүп бара жаткан учурда чыккан. Аны жол жээгине токтоткон соң 2 айдоочу тең жүргүнчүлөр чыга турган эшикти ачканды унутуп качып кетишкен. Ошондой эле автобустун ичинде күйүүч май куюлган идиштер да бар болгондуктан өрт өтө тездик менен тутанып кеткен деп божомолдонууда. Учурда соттук медициналык экспертиза дайындалып, окуянын чоо жайы иликтенүүдө. Бул окуя боюнча Өзбекстандан атайын өкмөттүк комиссия түзүлүп, 19 январда Казакстанга учуп барышкан.